Баткендин Таян айылы тоо этегинде, Өзбекстан менен чек-арага чектеш. Бул айылда жашаган Гүлзия балалыгынан сулуулук салонун болсо деген кыялы. Бул багыттагы атайын билимин да пайдаланбай, айылдагы күнүмдүк тириликтин артында кала берген эле. Бирок үй кожойкеси Гүлзия өз кыялы үчүн аракет кылды. Баарлашуу, ишеним, укук коомдук бирикмеси ишке ашырган. Евро биримдик аркылуу БОМКа 10 программасы каржылаган. Долбоорго катышты. Учурда өзүм онлайн интернет магазин иштедим. Долбоордун жардамы менен майда, бирок маанилүү, түйшүктү жеңилдеткен чоң кыялы реалдуулукка айланды. Гүлзиянын кыялы ишке ашты. Салон ачуу менин жаш кезимден бери эле кыялым бар болчу. Чач кыркуу, кесүү, макияж жасоо боюнча жаш кезимден эле кызыгам. Анан окууду бүткөндөн кийин эле Бишкекке барып 3 айлык курстарды окуп келгем. Турмуш шартка байланыштуу турмушка чыгып кетип, айылда үй шартында эле коңшулардын, туугандардын чачтарын алып жасалгала ошентип келем. Бирок бул айыл жер шартында бир ишти баштоо үчүн тобокелчиликке барыш керек. Жана үй шартында жана бул мүмкүнчүлүк дагы жок да. Кыз келиндер айылдагылар деле өзүнө кам көрүп, сулуу болуп жүргүсү келет. Баарлашуу ишеним укук бирикмесине катышып калып, ушул долбоордун жардамы менен сулуулук салон ачууну туура көрдүм. Жана бул биздин айылга эң керектүү долбоорлордун бири болуп саналат. Долбоорду ишке ашырууну туура көрдүм. Бул долбоор Баткен облусунун чек-ара айылдарындагы мигранттардын үй бүлөлөрүнүн мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүүнү максат кылган. Долбоор сынагында Гүлзиянын бизнес идеясы жактырылып, зарыл шаймандар менен эмеректер берилди. Бул колдоо анын сулуулук салонун болсо деген кыялын ишке ашырууга чоң түрткү болду. Долбоордо бизде бир канча ай окутуулардан өткөздү. Ал окутууларда биз стресстерге кандай туруштук берүүнү, адамдар менен кантип мамиле кылууну жана эсепти кантип иштеп чыгарууну үйрөндүк. Жана ошол окутуулардын негизинде өзүмө ишеним пайда болду дагы. Ушул салонду ачтым. Таянда мурда сулуулук салону жок эле. Айылдын кыз келиндери чач жасатып, жүзүнө, сулуулугуна кам көрүү үчүн Өзбекстан менен чек-арадан өтүп, район борборуна каттачу. Бул түйшүктүү, убакытты, акчаны талап кылган сапар болчу. Эми бул айылдын кыз келиндери жолго акча, убакыт кетирип, чыгым кылбай эле өз айылында чачын, макияжын жасата алат. Бул салон ачыла электен алдын Баткенге, Жайдыркенге посттон өтүп барчубуз. Ал жакта очередь болуп, түнү менен ал жакта калып калышыбыз дагы мүмкүн болгон. Азыр бул салон ачылып, бизге абдан жакшы болду. Балдарыбыз Баткенге барып, кийим-кечеге жасанганга барчу. Анында жакшы нөмерлер жасап коюпсуңар, эми Кудай кааласа бизге ham жеңил болуп, жакшы болуп калды. Буну карасаң, бар жок. Эми Кудай кааласа бүгүндөн баштап чач алдырабыз, сакал алдырабыз. Иш акылып жакшы болуп калды да. Гүлзиянын ийгилиги жөн гана кесип эмес, бул эрктүүлүк, чыдамкай аракет жана колдоо менен келген ийгилик. Долбоордун берген деми чоң өзгөрүүгө жол ачты. Чакан ишканада Гүлзиядан тышкары дагы бир жумуш орну түзүлүп, миграциядан кайткан айылдашы иштүү болду. Мен негизи өзүм Россияда окугам. Анан ошол жакта иштеп жүрдүм бир 2-3 жылдай. Планым бар, ушул жакта жакшы болсо Россияга барбай эле ушул жакта эле жумуш кылгым келет негизи. Чет өлкөдө барбай элечи. Мондай салондор жок болчу айылдачы. Үй деле үй шартында алчумун. Ушул жерде ачылып жакшы болду. Энди Кудай кааласа ушул жерде иштеп, ушул жерде жакшы болуп калат деп ойлойм. Баарын ажарын ачсам деген кыялы ишке ашкан Гүлзия муну менен токтоп калбайт. Алдыда укалоо, тойлорго, кечелерге көйнөктөр, салтанаттар үчүн кийимдер да ушул жерден табылат. Адамдар биздин ачылганыбызды билип, клиенттерибиз келе баштады. Бул бойдон эле калтырбай өнүктүрөбүз деген ойдомун. Кече көйнөктөрдүн прокатка алып келип койдук. Бул жака массаждын эме дагы ачылат. Бара-бара опытыбыз көбөйгөн сайын өзүм дагы окутуулардан өтүп, перманентный макияжды, массажды үйрөнөм деп атам.
Гүлзиянын чакан салону тоо арасындагы айылда чоң жаңылык болду. Чоң өзгөрүү алыстан келбейт, өзүнөн башталат.